下山峰，龙飞烟风绕住麒麟望苍穹，那大屋顶儿红柴门让我仿佛穿越了时空，四合院里雕花窗带回了儿时的梦，感受祖先的光荣，我属龙，站在这龙的京城，我属龙，站在这龙的京城，脚下时时传来的轰鸣，岁月这阵бұл іште алып айтсақ, үйлерінде жөнділген бүрі жоқ. Мұнда іште көпчілік бірге отырып, жақшылап ақылдашып, кімдің сөзі басымды болса, ошоның сөзіне бағыналы демекпін. Жезде, айтқаныңыз тура, бірі қазір өте шашылышпыз. Ан үстіне мен алғышылерді не бересімін. Мен сөзім өтпейді. Менің ойымша бұл іске ағамды іздегеніңіз жөн. Тамашаңды қойсаң қандет, үйіңірді ағаңдың сөзін ешкім ұқпайды. Аны іздеп әйлі қояйын. Әй, бауызы, өзің де білесің, атам саға башқа шақырайды. Ойлы сөзің. Егер барымызға үй тисе, Чалкемпірден үш бөлмелі үйі саға қалады. Олағы келгенде саға бербеске де амалы жоқ. Әттім жезде, өзің сөйліңізші. Лю апай менен жоу атай биз менен кошуна болгон. Алар үйдү бошот деп кантип айтасыз? Ойбой, баузы. Өкмөттүн жекелик үйлөрдү кайтаруу жөнүндө кагаз бар. Сен барып көрсөң болот. Жоу дарыгер сыяктуу оорукананын башчысы болгон адамга саясат боюнча үй алам десе сөзсүз берет. Анын үстүнө чоң үй берет. Алар да зыян тартпайт, үйгө ээ болот. Биз да үйүбүздү кайтарып алабыз. Бұл мизам ченемдүү келген иш эмес пе? Жезде, кандай деген күндө да мен алардын не бересимин? Болбосо мындай болсун, сиз менен бирге барайын, сиз айтыңыз, аны мен коштойюн. Макул, анда ушундай болсун. Ашыкпа, менимче бул ишти атам айтпай туралы. Болбосо сөзү кабыз. Мен чоң энемдин жанына барып ал кишинин оюн билейин. Мага ишениңиз. Чоң энемди көндүрө алсак, бул ишти заматта бүтүрөт. Мындайда сен чынында кыйынсың. Гана алалы. Туура болду. Убагында мен да мамлекеттик жекелик үйлөрдү кайтаруу жөнүндө саясат чыгарганын уккан элем. Атаңан сураштырып көрчү десем, ал билмексен болуп жүрүп алды. Эгер Сүйлөн апайың үйүбүздү кайтарып берсе, оркунадан үй алса, анда башпанадан тарыкпайт элек. Туура айтасыз апа. Абдан жакшы эмеспи? Бул бузула турган үй, мал, мүлк, укук бар үй. Сиз азыр имараттагы үйдүн канча турарын билесизби? Канча ошондо? Нече жүз миң юан? Ошондой кымбатпы? Чоң эне, билбейт чыгарсыз. Ойлоңузчу, адам бир өмүрдө мынча көп акчаны кайдан табат? Таба албайт.
Hay, atan jana çıkıp ketti le, ali kişi jok. Anı menen akıldaşsam bolot ele. Ey, çöngene, bul işte atam menen akıldaşkanga şaşılbaңыз. Ойлоңузчу. Атамдын мүнөзү өзүңүзгө маалым, өтө намыскүй, адилеттикти жактагысы келет. Менинче бул ишти ал киши менен акылдашканыңыз кыйын болот го дейм. Апа, баузу туура айтат. Азырынча бул ишти атама айтпай эле коюңуз. Ай, мындай чоң ишти аны менен акылдашпасак кандай болсун? Болбойт. Апа, бул эки жакка тең пайдалуу иш. Ойлонуңузчу, жоо дарыгер да оорукандан берген үйгө ээ болот. Биз да үйүбүздү кайтарып алабыз. Болбой тургандай эмнеси бар? Ошону айтам. Ай, бирок айткылачы. Оорукандан чыны менен эле жоо дарыгерге үй бере коёбу? Апа, болбосо мындай болсун. Эгер оорукана аларга үй бербесе, кайтарып албай койсок болот эмеспи? Туура. Аныңар жөн экен. Эгер оорканадан чын эле үй берип жатса, бул жакшы иш эмес. Туура айтасыз. Апа, сиздин башка пикириңиз болбосо, Бауз экөөбүз алар менен акылдашып келели. Ай-ай, жок, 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 болбойт. Лүү апаңар менен далай жылдан бери кошуна болдук. Эгер туруп эле аларга үйдү кайтарып бер десек, ай, кой, мунуңуз туура болбойт. Жок. Апа, сиз эмнеге түшүнбөйсүз? Бауз экөөбүз жөн эле сурап келмекпиз да. Анда минтели, силер жөн эле барып сурап көргүлө. Алардын оюн угуп жакшылап сүйлөшкүлө. Айтор, ыгы менен сүйлөгүлө. Эгер алар жактырбаса, экөөң тең кууланбай кайра жөн келе бергиле. Баузы, жүр кеттик. Тезде, дагы айтарым ушул. Сөздү сиз баштаңыз, мен кошулайын. Макулбу? Макул кеттик. Чоң эне, биз барып келели. Сарсана болбоңуз. Деги. Бул кандай кылган эмеми? Ай. Үйдөгүлөр айткандан уялып, мен ал кишилердин ордуна алдыңыздарга келдим. Баузы, материалды сен да көргөндүрсүң э? Өкмөттүн айтканы ошол чыгар. Ооба, Лия апа, жооп ата. Кагазда ушундай жазылыптыр. Мекеме орундун жагдайы жар берсе, башкалардын үйүн ээлеп алган кызматкерлерине туруктуу үй берилет. Анын үстүнө дагы токточу, токто, токтой тур. Бул демек өкөңдүн оюңбу же Уаң Мантаң менен Сүндөнүнүн оюбу? Бул тегили апай, мындай түшүндүрөйүн. Чынын айтканда бул чоң энемдин ою. Ал кишинин айткандан уялып экөөбүз келдик. Бул сүйлөм, токто, эй, токто. Мүнөп кетти бул. Сүндөнү, бул чын эле сенин оюңбу? Эмнени айтып атасың? Сүйлөм. Сен Лаужоо экөөбүздөн үйүбүздү тартып алып, Лаужоого ооруканадан уял демекчисиңби? Булардын айткандарынын да жөнү бар. Эгер Лаужоонун мекемеси силерге үй берип жатса, бул жакшы иш эмеспи? Негизи бул чын эле сиздин оюңуз экен да. Болуптур. Кыйын экенсиз. Талай жылдан бери эжекем деп сыйлап жүрүпмүн. Эми бизди кууп чыкмакчы болдуңузбу? Ай, андай эмес. Дагы мойнуңуз калбайт экенсиз го. Сүндөнү, сырың белгилүү болду. Сиз менен бул жерде жарым өмүрүмдү бекер өткөзгөн экемин. Сиз мени жакыным деп саналагандан кийин, мен да сизди эжекем деп тааныбаймын. Мени куубай эле кой. Мен өзүм эле кетем. Сага куудурбай эле.
Hay Süylan. Lüke, dur at şunu. Süylan, jodar ger. Bul. Men da oy elegi men ötközbö jatıp ele. Hal ekönü barıp surap kelgile degen elim. Anı minti otalıp ızıçu çıkararın men kaydan bildim. Dağ gelip ejeke dep tanıbaymın deyt. Mintip ketünün kajeti kança. Alda iştin jönün bilbeyt eken. Kanday degen günde da men üyümde oturgandarına dalay jıl oturdu. Anın üstüne men bul ekönü birinciden barıp alarga aytıp körgülü. Makul boluşpasa meyli degen bolçu munda. Ey kemper. Bul emne kılganın ya senin. Uşul adamgerçilikke jatabı degil ya. Kanday süylöysün sen? Aldağı emnen jazaptır. Sen süylan menen joğudar gerdin göngülün orttun. Göp sözdü koy. Barıp geçirim sıra. Geçirim surayın bı? Ağa menin betim çıda vayt. Ay. Çöngene. Sıkan ne oldu? Çöngene. Apa. Oturun çöngene. Bağırın bül dürüp jürgen ekön. Bul çöngene. Apa. Eş nesil bolboğun çıxarız çöngene. Eş nesil bolboğun jok mına. Экөңдүн тилиңе кирбесем болмок экен. Көрдүңөр го? Атаңар мага таарын отат. Мага чынында убал болду. Айткыла гана. Бул кимгер накылыңар? Бул алиги ата негизи бул иш. Ата жасаганды мойнум менен тартам. Бул менин оюм, бирок чындыгында мен да ошол уважы. Ol sen belen bol bolsa sendim. Men barıp geçirim surayın. İyi. Ata. Cizde aytım ele go. Bu listin bütkön yeri usul boldu. Birok bizde kanday kıtaçılık var. Tura mes yazadık bu. Boldu, boldu. Aytpayla koy. Süylan. Laujo. Men min. Karayınç. Oturç. Süylan, bizdin üyde anın aytkanı esep emes. Menin aytkanı mesep. Ay, ay, ay. Ay, munday bolçu. Ay, ay, Süylan, eşigiñdi aç. Senden geçirim surağanı geldim. Emne? Men al ekөөнү surap kel degen bolçumun. Emnesine uşunça açuulanasın? Bularды maga aytpañız. Azırkı adamdarga emne bolgon deki? Bat ele akçaga көөп. Taş boğur bolup baratışat. Koysan çeme. Sen emneni bilesin. Ay, kanday süylöysün dege. Kim kara niyet eken? Eger kara niyet bolsom, hiç ağalı kuup çörmüktün da. Mına, uktun bu? Negizi kuup çıkkısı gelip çürgün. Gönülüngde gün aittin ay akırı. Ay, ay, ay. Ay, bul. Ay, bul. Kan çarvay muğuzdağanın emes be. Sözüme kulak sal. Senden geçirim surağanı gelgen elim. Emne kebir tiyesin? Boldu, boldu. Uşu senin geçirim sırğanın mı? Dur, barık etkinin. Ay, ay, koy ver çi. Men atayın geçirim sırağına gelsen, bul emne kılganı. Boldu, koy dedim ko. Ekon alıp ketkile çi. Ay, ay, dur. Ay, ay. Al menden at kökülün kesese. Men de ağa bışkırıp karabaymın. Jürüngüz, boldu. Laujo, barın tüşüngön jansın go. Alardın sözüne gönülüngdü ortpa. Ağa. Ağa, eş nese bolbaydı. Kapalanbaymın. Bara beriñiz.
кетти деги. Эмне сүйлөбөйсүң? Кууп чыкмак элем деген сөздү да айтты. Өзүң деле уктуң го? Ачыгын айтканда бул жерден кеткиз келбей калды. Болбосо убагында мекемеден үй сурайт элем. Эй, сүйлөн. Мен ойлондум. Бул жолу мекемеден үй сурап көрөйүн. Менимче эгер суранып арыз жазсам ооруканабыз үй берип калышы да жок эмес. Эгер алууга болсо, дароо айтып көр. Булардын сөзү да өтүп кетти. Бул жердеги үйдөн үмүтүм бир жолу үзүлгөндөй болду. Менен сүйлөшкөнүн кандай болду? Мен үйүнө киргизбей койду. Сени күнөөлөгөнүм эмес. Кээ бир кезде чынында келүү согусуң. Абдан чектен ашырып жибересиң да. Ай, бул ишти менден көрбө. Хуазы мага бир үй 100 000 нече юан болот деди. Ойлоп көрсөм, бул жакшы иш экен да. Алардан сурап көргөнүбүздүн эмнеси туура эмес? Болду, сөзүң токтот. Эртең жолуксоң бардыгын түшүндүрүп айткының. Эмне болгон? Ой, макул. Жок жерден балет таап алганды карабайсыңбы? Ай. Баузу менен Хуазы кайка кеткен? Сенин жинденип калганыңды көрүп качып кетишти. Эй. Негизи Баузу Хуазынын тилине ээрип кеткен экен да. Я. Мурун Хуазыны жакшы жигит деп жүрчү элем. Азыр кандайча майда чидериштей аралашып ага негиз эмне болгон? Ойлоп көрчү өзүң деле. Азыркы күнү өзүң да билесиң. Он нече жыл майда чүйдө иштен аша албай койду. Анан эмне кылат? Туура айтасың. Күндө акча санагандан кийин ар кандай адам акчага кулугуп калат. Ошол Жубарынбек Сазгайын тарттырып койбосом элеби? Карап тур сеними. Ой. Жөйүр. Хуазы кайда? Ата. Хуазы керек беле. Ал али келген жок. Анда сага айта берейин. Силердин азыркы үйүңөр тар эмес чыгар. Хуазынын кандай ою бар? Ата, эмне деп турасыз? Хуазы сага эмне жазады? Сенин кабарың жок турбайбы? Баузу экөө сүйлөшүп алып, апаңды азгырып, Лию апаң менен жогору дарыгердин үйүн кайтарып алмакчы болуптур. Хуазынын мунусу эмнеси? Аша чапкандык эмеспи я? Ата, айткандарыңыз чынбы? Албетте чын. Дагы деле уктай элексиңби? Үйгө кайда кеткен? Тигил апасынын үйүнө дагы барган го. Сурабай эле ак кой. Ал эми апасынын үйүнө барбайт. Бул бала өзү эс тарткан сайын акылсыз болуп баратат. Хуазы, менимче бул иште сенин акылың уеге да жетпей калды. Уенин ар намысы бар бала. Жүйүр. Бул эмне дегениң?
Менде ар намыс жок бу. Негизи эмне билген оюң бар? Ошол үй тууралуу. Ошончолук баш катырып турсуң. Луи апайдын үйүн алып алууга чейин барыпсың. Эгер атам телефон чалып айтпаганда, мунун баарына ишенбес элем. Мурун мындай эмес элем. Мен сени түшүнбөй калдым. Негизи атаң менин айыбымды айткан болду го. Жарайт, анда айтчы гана. Мен негизи эмнени туура эмес жазам? Үй бүлөсүндөгүлөр баары өз жайында жүрөт. Жөн билген бирөө жок. Дедим чыдабай, иштин жөнүн айтсам, атаң ачууга басты. Апаңа тил тийгизүүгө чейин барды. Мени ийликке алгыс кылып, көз киришпей да койду. Эмне дейсиң? Атам ушул иш тууралуу апа менен дагы куруштубу? Көзүм жеткендей болду. Апаң атыңа караганда көрөгөч экен. Кайынатам сөз укпаган адам экен. Жүр, сага айтып коёюн. Бул ишти сен менден көрбө. Чындыгын айтканда, сен да алардын кызысың. Эмне үчүн үй бөлгөндө сени сыртка калтырат, а? Эмне үчүн? Сага оозумду оорткандан да жакты. Эй, кайда барасың? Тил табыша албайт экенмин. Мекемеге барам. Бул кандай кылың? Барбайсың. Жер. Менден боюңду оолак салмаксыңбы? Ошондойбу? Болуптур. Өз жолубузга түшөлү. Эгер ушул эшиктен аттап чыгат экенсиң, мындан ары кайтып келүүчү болбо. Хуазы, бул сөздү өзүң айттың. Жоо эничек? Яга. Сени менен өзүнчө сүйлөшөйүн деп жүрдүм эле. Али кишти көңүлүңө алба, макулбу? Ага. Болду. Эч нерсе айтпай эле коюңуз. Негизи сизден кечирим сураганга тийишпиз. Рас айтам. Ушунча жылдан бери биз чынында толук ойлонбаптырбыз. Кечирим сураганга тийиштүүбүз. Жок, айтканыңыз туура эмес. Өзүңүз да билесиз. Мен негизи окуу менен кеткен адаммын. Жөн жосукту толук билбеймин. Анын үстүнө ушунча жылдан бери өзүм жалгыз туруп көнүп калыпмын. Сиздей жакшы агамды, жакшы кошуналарды типтүү дагы албадым. Кабатыр болбоңуз. Мен бүгүн ооруканага барып үй сураймын. Менимче мага да бир үй буйрат сыяктуу. Жок. Бул нерсени унутуп эле койгуну. Убары болбой эле кой. Ага, бул иш ушундай болсун. Сүйлөн, сени менен дагы сүйлөшөйүн дедим эле. Кичине кое турсаң эме, түшүндүрөйүн бардыгын. Бул канткениң эми? Кабагыңдан кар жаап жүргөнү канча күн болду? Кейпиңе карасаңчы. Эмне деген бир мүнөз эле? Жүйүр жаңыл апамды таарынта бербеңиз деп эскерткен эле. Бирок бул кылыгың чынында чөм болбойт. Лаужо ооруканадан үй сураганы кетти. Үйдү кайтарып беремин дейт. Сенин бейжиндик болгонуңду кантейин? Сүйлө. Эмне сүйлөбөйсүң? Чал, мен...
Эмне болду? Капрай, башым айланып атат. Тез сүйүнүп отур. Сизди жарым күн күттүм. Эжем жакшыбы? Данияны сурайсыңбы? Дарыгер эмне деди негизи? Жүрөк кан тамыры кармаптыр. Операция жасайт окшойт. Кайсы ооруканада жатат? Ага барасыңбы? Аны кечирдиң бе? Кайсы бөлүмдө экенин айтпайсызбы? Калк ооруканасында алиги биринчи оорукананын 36 бөлүмүндө. Сизге тамак алып барып койдум. Жатып калды. Качан чыгар ким билсин. Кана апа, күрүч көжө ичем дегенден кийин эмне жасарымды билбей кыйналып отурган элем. Лио апайым ала келиптир. Сизге алып келдим. Ошону айтпайсыңбы? Лио апайың да кызык экен. Көжөнү койду да лам дебей кетип калды. Менимче ал дагы эле тарынып жүргөн сыяктуу. Kana, içip alınız. Müngdür, mınday gündö kalamın dep, oylu boğun ekemin. Kança gündön beri sen meni jakşı karadın. Ay vay, apa, bu nege turatko deysiz? Özünüz de baykan çıkarsız. Men anday oğlak can emesmin. Bir önü gütü atkanday bolup duram. Bugün hava arayı kanday jakşı. Kemper, akırı jazıldın aytor. Çal, özümü ayan berdi. Negizi suu mas kalgan okşoyt. Özüngö jakşı kara negizi. Jönü jok süylöbösöngçü. Rast aytamın. Adam uzak ömür sürgüsü gelse gerek. Көңүлдү жүрүш керек экен. Чындыгында дүйнөгө көз кызартуунун кажети канча? Жок болсо да мейли эмеспи? Карачы өзүңө. Кечке чейин ушунча келип, ушул секичеге тешилесиң. Көргөн сайын көңүлүң бузулбайбы? Ушуну салуу үчүн канчалык азап тартканымды билесиң го. Бул кийинкилерге калтыра турган бирден бир дүйнө. Кандайча бирден бир дүйнөң болот? Сенин калтыра турган жакшы дүйнөлөрүң абдан көп. Негизи сенин колуңдан чыккан, өзүң жасаган, салган байыркы курулуштарыңдын баары сенин кийинкилерге калтырган жакшы дүйнөлөрүң эмеспи? Айтканым туура чыгар. Кемпирим бул сөзүңдү угуп көңүлүм жайтап калды. Сен үйдө отурсаң болмок эле. Чарчаган чыгарсың. Мен ыраазымын. Бул жолу ооруканадан чыккандан кийин кандайча экенин билбеймин. Сенин жаныңда болгум келип турат. Анда жакшы экен. Макул, анда мен сага шерик болоюн күндө. Мен дагы бул үйлөрдү кечирээк бузса экен деп тилеп жүрөмүн. Көзүм жумулгандан кийин бузулса да жакшы болот эле. Бул эмне дегениң? Азырынча турабыз го. Болду, жүрү. Сен чарчаган чыгарсың. Кетели, жүрү. Макул. Макул, кетели. Жаман чалай. Кел, сен жол башта. Жүрү. Жүрү. Кетели.
Болду, болду эми. Аны карай бербей. Жол башта, кетели. Жүр. Жүйір, апаңы көбі сенден сұрайлы деп жүрді келек. Айтшы қана қуазыға емне болды? Көптен бері қызматым жақшы емес. Мекемеде жатты қайрымды олық болады екен. Үйге кетуге ерініп жүремін. Сен үйге барбасаң қуаз іздеп келмеді бе? Телефон да чалбады ба? Бұл чынында жігіттің қылығы емес. Қуаз өкі өңімне ажырашқан жүресің өрбі? Ай қызым, жүзіңен біліп тұрам. Сен мұрын жашауды көп жауыр тарттың. Азыр ортыңыр тақыр ұрайымсыз бол парадады. Менин кызым белгилүү долбоорчу болуу алдында турат. Бул кубазу чынында начар экен. Майда чүйдө сатуудан аша албай жүрөт. Анын рас. Кызыбыз азыр эки элдин тилин билет. Чет элге да чыгып турат. Ал кубазу болсо өзүнүн тилин өзүнчө жөндөп сүйлөй албайт. Бул жоруңар баары маңызды эмес. Азыр экөөбүз тил табыша албай турган болуп барабыз. Жасап жүрген қылығы бұл. Түзімім абдан тауышты. Анын үстіне қуаз азыр ес албас болып барады. Қыңқ етсе албуттан шыға келеді. Мен чынында. Ата, апа, өздеріңіз Гаян менен салтанатқа бойырған жан емесмін. Чыдамым кетіп барады. Анда айтшы қана. Қуазы өкөң ордун ортоң ордогу келишпестик чоңоюп баратат. Аны менен айрылышсаң, сага пайдасы барбы? Ата, бул эмне дегениңиз? Сага эскертип коеюн. Қуазы убагында жогорку мектепте сынак берүүгө кагазды сага бердин. Үй-үйө 3 жаш кезинде сен жогорку мектепке өттүң. Баланы Қуазы өзү бакты. Мерчемдүү эмгек акысы менен сени жогорку мектепке окутту. Азыр сенин жагдайың жакшырып, жалганды жалпагынан басып кыл айтып жүрөсүң. Кубазы сенин тамагыңды жасап, кириңди жууйт. Аны менен бирге жашай албайм дейсиң. Минтип отурсаң, биз да силерди башкара албайбыз. Бирок сен өкүнүп калар бекенсиң. Кийин эсиңе түшсө болду. Иштен кынжыла турган болосуң. Анткени мен сенин жакшылыкты биле турган жан экениңди билемин. Кызым. Кызым ошондой чыгар. Кызым. Атаң туура айтат. Кабырган менен кеңешип көр. Қайтып келдің бе? Сені көп күттім. Ары бери басып жүрүп кеч келдим. Жоха,
Сага айтарым бар. Жер. Эч нерсе дебей логой. Эмне айта турганыңды билем. Makulmun. Kolumdu koy. Tamak içpegen çıkarsın. Güt ötür. Tamak cazap bireyim. Davir kurmaç geldi. Oye, kança günden beri tüzük tamak içmedim deydi. Tamağım ançalık damdı emes. Beni caman da bağlı. Sağım açıp gitti. Sülöşü oltırmayı cezeniz derçi. Apa. Bu baklacanın saçı olup getiptir. Tamaktı men de icaz ayalvay tekensiz. Bunu bilsem özüm cazamak iken min. Dura. Tuzu köp bolup getiptir. Азыркыга чейин жеген эң даамды тамагым болду. Жер. Дагы бир аз кучактайынчы. Копияда көз жаздырып алысқа ұшып кете жаздадың го. Хазы. Мен го кайра келдим. Бирок уақыттап, жакшылап сүйлөшөлү. Makul. Makul. Aytkanın bay olsun. Emne aytmakçı bolgonumdu bilesin be. Bilen. Barım bilen. Jeyir. Sabır kıl. Bir neçe jıldan beri gönlümden çıkalbaganıma кыйналып жүрөм. Жакынкы жылдардан бери түшүмдө сенин бала кезиңди көрөм. Ал кезде сен өзүңө ишенимдүү, келишимдүү, анан күчтүү эле. Жер кабатыр болбу. Эми дайыма мынтип жүрө бербеймин.
başımdı götürüp kayradan sen maktağın azamat bulun. Жойырдын долбоору тандалып, европалык, япониялык, Америка долбоорчуларды чаңга алтырарын ойлобогон экенмин. Бул иш долбоор чөйрөсүндө укмушту жаратты. Атамдын да берген насааты абдан жакшы болду. Туура айтасың. Чындыгында оңой эмес. Уксам баалоочулар аягында жойырдын долбоорун, франциялык долбоорчунун жана япониялык долбоорчунун долбоорун алып калыптыр. Үчөөнүн да өздүк өзгөчөлүгү, сулуулугу да бар экен. Негизи алиги япониялыктардын долбоору анын алдыңкы мерчемдеги каржысынын өзү 3 миллион экен. Бирок ойлонбогон жерден аягында добуш бергенде биздин жүрдүн басымы добуш менен жеңип алыптыр. Ой-ой. Яр, бүгүн баарыбыз силердикине тамак жайларыңарга барып жүйірді жақшылап тұрып, құттықтап қойылы. А, мақұл. Анда Петя қайтып қойын. Жүзі, андай болса, бауызыға да телефон шалып, мен айтты деген. Бүгін жұмыстардың барын тоқтотып, бұл жаққа келісін. Алло, сүргіні телефонға шақыр. Кімсің дейсің бе? Мен Анна атасымын. Жұмышым бар. Енді дейсің? Жүзі, емне болды? Баузы бір балеге жолығып бұ? Ата. Бір саат мұрын. Сүргүнү сакчылар кармап кетиптир. А? Анын курулушунан адам жаздым болгон сыяктуу. Бул кандай болгону?